75 yaştağı Anatoly Rusakov juayı menen Rusya'dan gelgen Sputnik V vaksinasının ikinci ölçüm menen emdeldi. Öz kaalosu menen birincisin 21 gün murda algan. Bul uakt aralığında salamattığında özgörüülör baykalgan jok. Uçurda avalı jakşı. Birinci jolu 23 aprelde emdöödön ötkөм. Эми бүгүн экинчи дозасын алдым. Алган күнү дене табым бир аз көтөрүлгөнсүдө. Жубайым болсо эч нерсе болгон жок. Бирок азыр абалым абдан жакшы деп айта алам. Менин оюм боюнча бардыгыбыз өзүбүздүн саламаттыгыбыз үчүн эмдөөдөн өтүшүбүз керек. Себеби эмделбесек өлүм көп болчудай. COVID-19га каршы эмдөө 21-28 күн аралыкты камтуу менен 2 ирет жүргүзүлөт. Азыркы тапта өлкөдө вакцинанын экинчи өлчөм менен эмдөө жүрүп жатат. Эң алгачкылардан болуп эмдөө ишин баштаган номер 7-чи үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунда Sputnik V вакцинасы менен 1555 киши, Sinopharm менен 1370 адам эмдөөдөн өттү. Эмделгендер арасында вакцинанын кыйыр таасири катталгандар болгон жок. Бүгүнкү бизде Sputnik биринчи компания уже бүттү, шаар боюнча да бүттү. Ана экинчи компания жасап атабыз. Уже баштадык. Врачка кирет после регистрации, врач карайт, вопросик атайын бар. Эмне мен оорду, температура, это давлениесин өлчөйт, сатурациясын карайт, анамнезин сурайт, кайсы оорулар болду, бүт барына аллергия барбы, жокпу деп. Ошондон кийин врач уруксат бергенден кийин алар привичный кабинетке барат. Ушу карта менен, карта бежик менен добровольный согласие менен ошондо привичный мистра карап эле жасайт да. Привичный мистралар биздики окуган, сертификаттары бар. Эмдөө толугу менен акысыз жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 47 миңден ашуун киши эмдөөдөн өтсө, анын 9 миңге жакыны экинчи дозасын алгандар. Учурда республика боюнча коронавируска каршы 88 эмдөө пункту бар. Анын 14-ү Бишкекте. 18 жаштан өйдөнкү жарандарга 65ке чейинкилерге Sinopharm вакцинасы колдонулуп жатат жана Sputnik V менен 65 жаштан өйдөнкү жарандарга же кандайдыр бир өнөккө толуусу болсо эмдеп жатабыз. Биз мурун деген медициналык кызматкерлер, мугалимдер жана силовой структуралардын ишкерлери дечибиз. Азыр эми бүт эле каалоочулардын баары барып эмдөө ала берсе болот. Статистикага көз чаптырсак, өлкөдөгү эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Бир күн аралыгында дагы 6 киши көз жумду. Каза болгондор Чүй, Ысык Көл облустарынын жана Бишкек шаарынын тургундары. Акыркы бир күндүн ичинде коронавирус 200 адамдан аныкталды, анын 124-ү Бишкекте катталды. Ал эми Ош шаарында 1, Чүй облусунда 37, Ош облусунда 7, Талас облусунда 5, Нарын аймагында 5, Ысык Көлдө 15, Жалал Абад облусунда 6 кишиден вирус табылган. Ошол эле учурда бир суткада жалпы 735 бейтап сакайып чыкты. Пандемия башталгандан бери 99845 адам коронавируска чалдыгып, анын ичинен 92953 бейтап айыгып, 1687 адам каза тапты. Жакынкы күндөрү AstraZeneca вакцинасын алып келүү күтүлүүдө. Ошондой эле Кыргызстан менен Россиянын президенттерин сүйлөшүүлөрүн алкагында Sputnik V вакцинасы келет. Ал эми Кытай өлкөгө гуманитардык жардам катары Sinopharm вакцинасын 150 миң дозасын берет. Бул тышкы иштер министри Руслан Казакбаевдин кытайлык кесиптеши Ван И менен сүйлөшүүсүнүн алкагында макулдашылган. Адистер коронавирусту жөнөкөй, бирок маанилүү эрежелерди сактап эмдөө жолу менен гана жеңүү болорун айтышат. Перизат Кутубекова, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.